Тез видео бул телефондо профессионал видео даярдоо тренинги. Тез бул ыкчам жана мобилдүүлүк. Видео бул көрсөтүү жана чагылдыруу. Эгер сизде видео тартууга билим жана атайын техника жок болсо, анда бирөөлөрдү жалдап, камера сатып алып, акчаңызды текке кетирбеңиз. Болгону 10 эле сабактан турган тез видео курсун окуңуз жана Illyboy смартфондон профессионал видео тартып баштаңыз. Тренингди бүтүргөн соң Instagram, YouTube'ка жүктөгөн видеолоруңуз сапаттуу болот. Сапаттуу видео көп лайк, көп лайк, көп подписчик, көп подписчик, көп кардар, көп кардар, көп акча. Катталыңыз жана ыкчам тез кыймылдап ийгиликке көздөй умтулуңуз.